7-nji kanalda Kabarım Almaty programması Түз эфирде мен Шергазы Турдукулов саламатсыздарбы. Ош шаарында 50 адамдан көп конок чакырып той өткөргөн жаранга айыппул салынды. Резервтик фонддун акчасын кошумча акыга берем деп тергөөгө кабылгандар. Алгач мына ушул жана башка маалыматтардан кыскача. Бүгүн 95 адамдан илде таныкталып, дагы бир 73 жаштагы адам казы болду. Өкмөт үйүн тойканага айландыргандар мыйзам чегинде жазаланабы? Күйөөсүн мыкаачылык менен өлтүргөн аялдын абак жазасы кыскартылды. Эгер адам өлтүргөнгө амбиция болсо, мондо законду жоюу эле коюш керек Кыргызстанда. Көмүр шахталарды алдырып жиберген Кызыл Кыянын эли нараазычылык акциясына чыгышты. Анын депутат болгондон кийин эл шайлады да. Силердин сөздөрүңөрдү иштем, депутаттарыбыз турат, давайте. Тез арада чечиш керек муну. Кыргызстанда эпидемиологиялык абал курч бойдон калууда. Элдеттин жайылуусу басаңдай элек. Бүгүн да өлкөдө 95 адамдан коронавирус элдети аныкталып, дагы бир адам каза болду. Учурда өлкөдө коронавируска кабылган 38 адамдын абалы оор, анын 6-оо жандандыруу бөлүмүндө жатат. Сутка ичинде коронавирусту аныктай турган 3808 изилдөө жүргүзүлүп, текшерилген анализдердин ичинен 95 жаңы учур катталган. Жаңы учурдун 57'си байланыш аркылуу жуктурса, калган 36 учурдун булагы белгисиз, ал эми 4'ү сырттан келгендердин аныкталган. Бишкек шаарында 49, Чүй областында 14, Ош шаарында 7, Ош областында 7, Жалабат областында 6, Нарын областында 7, Баткен областында 1. Жана Талас областында ошо дагы 4 учуру катталып жатат. Кыргызстанда коронавирус жуктурган учурлардын саны 2657'ге жетти. Алардын ичинен 509'у медицина кызматкери. Илдеттен 1933 адам айыгып ооруканадан чыгарылган. Ал эми бүгүнкү күнгө карата коронавирус жуктурган 31 адам каза болду. Өткөн суткада коронавирус жуктуруп алган бир адам каза болду. Ал Алай аймактык ооруканасында дарыланып жаткан 73 жаштагы бейтап, анын эки тараптуу пневмониясы күчөп кеткен. Өтө оор абалда келген, убагында ошо дыхательная недостаточность, ошо изоляцияга алынып болгон дарылоо шарттарын алып келинген. Бирок ошол биздин көрсөткөн дарылоо реанимациялык иш-чараларга карабай бул бейтап каза болуп калды. Учурда өлкөдө коронавируска кабылган 38 адамдын абалы оор, анын 6-оо жандандыруу бөлүмүндө жатат. Сутка ичинде дагы 14 медкызматкер илдетке кабылган. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медицина кызматкерлеринин арасында 509 учур катталды. Бүгүнкү күнү биздин ооруканада жаткан бейтаптардын абалы жөнүндө стационарда 693 бейтап жатат. Оор абалдагысы 38, жандандыруу бөлүмдөрүндө бүгүнкү күнү 6 учуру туруп атат. Орточо оор абалда 110, канааттандыраарлык калыбында турганы 369 жана 176 жана оорунун белгилери жок, симптом жок болгон учурлар, булар болсо ошол үй изоляциясына которо турган адамдар. Илдеттин жайылуусу басаңдабай, Бишкек шаарында көбүнчө мекеме, уюмдардан жана базарлардан катталып жатат. Ошондой эле министрликтин өкүлү өз алдынча дарылангандар каттала баштаганын билдирүүдө. Эгерде температура болуп, дененин табы көтөрүлө турган болсо же ушул респиратордук оорулардын бир белгилери болсо деген ушуну тезирээк медицина кызматкерлерине түзмөтүбүз кайрылсаңыздар, убагында деген медициналык жардам көрсөтүп, биз мындай кейиштүү учурлардан, кейиштүү окуялардан кичине алыс болот элек. Коңшу Казакстанда коронавирустун экинчи ирет жайылып кетиши байкалган соң карантиндик чектөөлөр кайрадан күчөтүлдү. Өлкө боюнча коронавирус жугузуп алгандардын саны 15877'ге жеткен. Алардын арасынан 100 киши казы болгон. Бүгүн Казакстандын мурдагы президенти Нурсултан Назарбаев да илдет жуктуруп алганы белгилүү болду. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 5697 адамга жетти. Илдеттен 19 бейтап каза болгон. Ал эми карантин 1 августка чейин узартылган.
Ал эми дүйнө жүзүндө өпкөнү сезгенген COVID-19 илдетинен каза болгондордун саны 449 миңден ашты. Вирусту жугузуп алгандар 8 миллион 350 миңге жетти. Айжамал Олжобай кызы Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Ош шаарында 50 адамдан көп конок чакырып, той өткөргөн жаранга айыппул салынды. Мындай фактыга жол берген эки ресторандын иши убактылуу токтотулуп, ээлери айыпка жыгылышты. Ага карабай, байма-бай салтанат шан-шөөкөттөр уюштурулуп баштады. Ал эми активисттер кырдаалдагы чектөөнү жакшы жакка пайдаланып, пандемиядан кийин да тойлорго чектөө киргизүү керек деген сунушташууда. Бул тасма жакынкы күндөрү Ош шаарындагы Асман Ордо ресторанында тартылган. Эстрада ырчысы аны интернеттеги жеке баракчасына жүктөгөн. Мында адам саны көп болуп, аралык сакталбаганы көрүнүп турат. Шаардык мэриянын буга карата аталган ресторанды жаап, иши токтотулганын билдирди. Кече күнү мына ушул Алтын Ордо тойканасында дагы кыз узатуу тою белгиленген болчу. Бирок той башталардан мурда тиешелүү тараптар кабар таап, жеринде тойду токтотуп калышкан. Ресторан ээсине жана той өткөргөн жаранга айып пул салынган. Бүгүндөн тарта ресторандын иши бир канча күнгө токтотулду. Тойго келгендер кол алышып же кучакташып жакындан куттук айтары турган кеп, аралык сакталып аз адам келген менен бийлегенде кайра эле дистанция жоголот. Ага карабай 50 адамга чейин той өткөрүүгө уруксаат берилген. Андан чоң шан шөөкөттөргө уруксаат жок. Мындан улам көч түзүмдөрү тарабынан тыкыр көзөмөлгө алынган. Андай аракеттер болду, такыр кече эле 2 күндө Мамакке эс алуу жайларына дагы ушул ЗАГС багабыз, эгер тойлорго уруксат берсе, бербесеңер ошол жерге барабыз деп. Бирок ошондо да биз айттыбыз, 50ге жетпеген адам болсо, аралык сакталса макул, бирок андан ашса болбойт депчи. Айрым коомдук активисттер тойлорго киргизилген мындай чектөөнү кырдаалдан кийин да улантууну сунушташууда. Мындай демилге социалдык тармактарда талкууга түшкөн. Тойлорго 5 жылга чейин мораторий киргизүүнү колдоого алган өнөр адамдары да бар. Ошондо 5 жылдын ичинде биздин ички дүн акчабыз көбөйүп, айлануу акчалары көбөйүп, сырткы каражаттан кутула турган шартка жетет элек. Но бүгүн ондой болуп атат. Башка мамлекеттерде тойго чектөө киргизип атат го. Мына жазмыз эле Өзбекстанда 200'ден ашпаган адам келиш керек, кандайдыр бир чыгымдар чектелүү болуш керек деди эле ошондой эле болуп атат. Бизде болсо бизде атаңдашуу болуп кетти да азырчы. Элден бата алуу миссиясы унутулуп, байлыкты мактануу менен ысырапкерчиликтин аша чаа бараткандыгы айтылып эле келет. Той өткөрүүгө толук тыюу салган мораторий киргизе албаса, жок дегенде ашыкча чыгымдарды чектеген эреже иштелип чыкса дейт педагог Масура Шарипова. Бүгүн дагы ушул нерсени башка бир чектен ашырып кылганга мыйзамдарды иштеп чыгып, ошолорго бут тосуп бардыгын ар бир адам ошол ар бирибиз бүгүнкү күндө коомдо бирдей теңдүүлүккө келишибиз керек да. Буга дейре тойлорго 5 жылдык мораторий маселеси жогорку кеңеште да көтөрүлүп, бирок колдоо тапкан эмес. Анда мамлекеттик деңгээлдеги той аш иш чаралары көп экени айтылган. 105 той каралыптыр. Бул эмне деген сумдук? Ар бир тойду 2 миллион сомдон эле санагынстартчы. Мына балыкчынын 120 жылдыгы, Нарындын 150 жылдыгы, Кызылкыян 120 жылдыгы, Сузактын 100 жылдыгы, Базар Коргонун 100 жылдыгы, Лейлектин 90 жылдыгы. Ар бир маареке бул мамлекеттик бюджеттен, жергиликтүү бюджеттен бир топ чыгымдарды, бир топ ресурстарды талап кылат. Куру намыстын кереги жок бизге. Биз азыр кайра мындай чыйралып, акыл эсибизге келишибиз керек. Ал куру намыска чыйрене турган заман эмес азырчы. Бул жагына мына коронавирус каптап атат. Анысыздар 6 айдан бери карантинде жүрөбүз. Өкмөттүн казынасында эчтеке жок, элдердин чөнтөгү бош. Анан кайда кантип талтаңдап андай той берүүнүн кажети жок да. Коңшу өлкөлөрдөн Тажикстанда той аштарды тажияны чектеген мыйзам бар. Өзбекстанда президент 12 түрдө чиновниктерди салтанаттуу тойлорго барууга жана өткөрүүгө тыюу салган. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош. Мурдагы өкмөт башчы экономиканы өнүктүрүп, мамлекетти гүлдөтүп жибергендей эле кыз узаткан сыңары аны өкмөт мүчөлөрү шан шөөкөт менен узатышты. Коомчулукта Абылгазиев мындай узатууга татыктуу беле деген күдүк ойлор жаралып, социалдык тармакта ансыз да кадыры жука өкмөттү сындагандар ок эле көбөйдү. Узатканыго узатты, бирок жалпы элден талап кылынып жаткан эпидемиологиялык талаптарды өздөрү аткарышпай, коомчулуктун кыжырын кайнатканын кандай түшүнсөк болот? Бет кап эмес аралык да сакталбай, өкмөт үйүн тойканага айландырган өкмөт башчылардын жоругун кийинки материалда көрө аласыздар.
Президент Сооронбай Жээнбеков Кубатбек Бороновду премьер-министрлике бекитти. Жүз арчыдай алмашып отуруп, Кыргызстанда 31-чи премьер-министр дайындалды. Ал эми мурдагы өкмөт башчы Мухамметкалый Абылгазиев экономиканы өнүктүрүп койгонсуп, кече өкмөттүн курамы кыз узаткандай эле узатышты. Мухамметкалый Абылгазиев мыкты иштесе кошоматчы өкмөт мүчөлөрүнүн узатуусунда эмес, Чилинин президенти Мишель Бачелет сыяктуу жалпы эл кош колдоп төбөсүнө көтөрүп узатмак. Мухамметкалый Абылгазиев баш болуп, Кубатбек Боронов төш болуп, элди санитардык эрежелерди сактабай жатат деп айыптап келишет. Эми өздөрү бет капсыз, аралыкты сактабай 100'ге жакын адам сүрөткө түшкөндөрү коомчулуктун сынына калды. Буга чейин Өмүрбек Бабанов да 200 чиновникти ресторанга чакыра калам деп көпчүлүктүн кыжырдануусун келтирген. Анын иш чарасы талкууланып бүтөлөктө вице-спикер Аида Касымалиева да тойдо жүргөнү чоң талкууга жем таштады. Жайма базарга чыгып, оокатын кылгысы келген карапайым элге айып салынып, ишин токтотуп жаткан ушул өкмөт курамы өздөрү мыйзамга баш ийбейби деген пикирлер коомчулукта курчуп турган учуру. Өттө отурган кишилерди карап, азыр ошолордун айтканын аткарып атпайбызбы биз карапайым эле? Анан ошол жерге сүрөткө түшүп атканда бардыгы тең маска кийип түшсө болмок, анан азыр расстоянияны 1.5 метрден деп талап кылып атпайбызбы? Ошону деле сактарсы болмок, анан түшкөнгө жараша чыгарбай коюп турса болмок эми? Өкмөттүн адамдарын көрүп атасыңар, маска кийгиле деп коюп, өзүлөрү той топурда без маска жүрөт, 53'ден ашпасын деп коюп, 200'ден чакырып той берип куран окутуп атышат. А биз карапайым элдер көчөдө маскасы жок кирсек эле штраф болуп калат. Түкүрүп салың деп буга да штраф алып салат. Негизи карапайым элди Абылгазиевдин командасы эми каныбызга асылып кетсек дагы туура эмес болор, адил иштеп аткандыр, но бирок биздин карапайым элдин оюнча эч кандай мындай иш деле болгон жери жок деп ойлойм да. Биринчиде азыр мыйзам иштебей калган. Азыр эмне иштеп калган? Азыр акча иштеп калган. Байлык иштеп калган. Азыр карапайым элди ишин карабай деле калган. Эми алар той береби, эмне кылат, алардын өзлөрүнүн эмеси. Элди ойлобойт мисалы. Мисалы эл азыр той бермек турсун, бүгүнкү күнүмдүк нан акчабыз жок. Мисалы өздөрү мына Бабанов чыкты. Өкмөт башчы тиги ким Абылгазиев ошентип атса, билбейм со стороны. Неправильно ошол. Биздин чоңдор штраф эмес, билбейм, жооп деле бербейт болуш керек, биз ишенбей деле калдык. Кайра келген гумпомоштарды өздөрү чөнтөгүнө салып алып атса, көп элдер ушундай нааразычылык болуп атат. Бийлик өкүлдөрү элге үлгү болгондун ордуна теңирден тетири иш аракеттерди кылып, өзүн билемдик менен жоосунсуз жоруктарды карапайым калк менен эсептешпей жатканынан кабар берет дешет серепчилер. Биринчи жагдай. Эми бул ирет 200 эмес 400 адам чогулду. Демек өкмөт үйүндөгүлөргө жалпы эрежелер такалбайт. Экинчи жагдай. Андай уяттуу шек менен балким далдене электер. Бирок шектелип жаткан адам андай той топур кылып, сиз айтмакчы, кыз узаткандай кылып, аны кетирүү, аны узатуунун өзү адепсиздик. Буйрук берилип, изоляция, анан кийин кандайдыр бир эрежелер буйрук катары айтылып, керек болсо жазаланасыңар деп коркутулуп дагы, анан бирок өздөрү тескери үлгү көрсөтүп койгон да болду да. Түшүнүксүз. Анткени бийлик сөзсүз түрдө ылдыйкыларга, жөнөкөй адамдарга бул үлгү. Жаңы келген өкмөт башчыга деле ишеним арткандардын саны аз. Себеби Мухамметкалый Абылгазиев менен бир кайыкта болуп экономиканы ирилете албай койгон дешет серепчилер. Көрдүк да бул кишилердин бир эле Боронов эмес, кийинки Квитцен абалын көрдүк. Карз алганда башка жараган Асрандиев жана баякы бир чет өлкөлүк тилден котормочу болуп келген айым. Мына ушулардан кайдагы аткаруу бийлиги, кайдагы экономикалык өсүш жана пандемиядан кийинки стагнацияда турган, оор абалда турган экономика 35%га чейин жоготулар болот. 200 000 жараныбыз жумушсуз болуп кайтып келди.
Кубатбек Боронов 2010-жылдан бери өкмөт мүчөсүнөн оодарылбай келе жаткан ак жолтой чиновниктердин бири болуп саналат. Боронов экономиканын өсүшүн эшек мингендердин азайганы менен салыштыра калам деп коомчулуктун тепкисинде калган жайы бар. Социалдык тармактарда эптеп Запорожец минип бара жаттык эле, эми эшек минебизби деген ачык сындар айтылууда. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков бүгүн 18 июнда өлкөдөгү соттук укуктук реформаны ишке ашыруу маселелери боюнча жумушчу кеңешме өткөрдү. Мамлекет башчысы коронавирус инфекциясы пандемиясына карабастан соттук укуктук реформанын алкагындагы бардык иш-чаралар өз маалында жүзөгө ашырылышы жана коюлган мөөнөтүндө аякташы керектигин белгиледи. Президент сот жаза аткаруу блокторунда жана пробация жаатында кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрдин автоматташтырылган маалыматтык тутумун тез арада ашыруу зарылдыгын баса белгиледи. Жана бүт реформанын маанилүү элементи болуп саналарын, андан реформанын натыйжалуулугу көз каранды экенин кошумчаланды. Президент Сооронбай Жээнбеков ишке тартылган мамлекеттик органдардын жетекчилеринин көңүлүн мурда мерчемделген иш-чараларды милдеттүү түрдө ишке ашырууга дагы бир жолу бурду. Үйбүлөлүк зомбулукту токтотууга чакырган пикет бүгүн Бишкектеги Ак үйдүн жанында өттү. Бир нече жарандык активист узакта мойнуна дөңгөлөк илинип сабалган аялга тилектештик билдирди. Алар мойундарына чынжырга илинген дөңгөлөк илип турушту. Пикетке байкоо салган Кылым Шамы Бейөкмөт уюмунун жетекчиси Азиз Абдрасулованын азаттыкка билдиргенине караганда, пикетте эреже бузуу болгон жок. Пикетке чыккан активисттер да аралыкты сактап турушту. Милиция кызматкерлери да алыстан көз салып, журналисттерге аралыкты сактоону эскертип жатышты. Эч кандай мыйзам бузууга катталган жок, деди Азиза Абдрасулова. Аялдардын укугун коргоо, үй-бүлөлүк зомбулукту токтотуу талабы менен жалгыздап пикетке чыгуу чакырыгы Бишкек феминизм клубунда жарыяланган. Мындан мурун 15 июнда 30 ашык активист Бишкектеги Ак үйдүн жанына чогулган. Милиция чогулгандарды тарап кетүүгө чакырып, муну пандемияга байланышкан өзгөчө кырдаал менен түшүндүргөн. Чогулгандар Созакта өткөн аптада күйөөсүнүн зомбулугуна кабыл болган аялдын жыл башынан бери күйөөлөрдүн колунан каза тапкан келиндердин окуясына, Бишкек паркта 13 жаштагы кызды зордуктаган эркектин сотто акталышына коомчулуктун жана бийликтин көңүлүн буруу максатын көздөгөн болчу. Күйөөсүн мыкаачылык менен өлтүргөн аялдын абак жазасы кыскартылды. Ош облустук соту 17 июнда жолдошунун өлүмүнө айыпталып жаткан Гүлназ Пасанованын ишин карап, аны 9 жылдык абак жазасын 3 жылга кыскарткан чечим кабыл алган. Бирок маркумдун жакындары мындай өкүмгө нааразы болуп, соттор адилетсиз кадамга барды дешет. Анткени окуя өткөн жылы ноябрда катталып, 1 жылдык жазага тартылбай туруп жеңилдетилгенине макул болбой турушат. Сатылды. Адам өлтүргөндү кандай 6 жылга кесет? Милициялар алып калды, ошол өлтүрүптүр. Ошол эле 9 жыл боюнча калды деп түшүндүрмө берип коюшкан. Бул жерде акча ойноп атат. Өткөн жылдын октябрь айында Ошто 1973 жылы туулган айдоочу жаран киши колдо болуп казылган, анын баш сөөгүн арматура менен чаап өлтүргөнү маалым болуп, шектүү катар аялы кармалган шаардык сот ал иште карап 9 жылдык эркин чектеген. Аялын алып кеткен, 2 сааттан кийин баласы менен кошунасы барып, аялы гана десек, милициялар алып калды, ошол өлтүрүптүр, мойнуна алды деп ошолор айткан. Маркум реанимацияга түшүп, операцияга 10 мүнөт гана туруштук берип кайтыш болгон. Алгач кылмышкер изделип, маркумдун аялы экени, анын тажиясы күнү гана аныкталып, боз үйдө отурган жеринен милиция кармап кеткен. Ага чейин аялы кылмышты мойундаган эмес. Ого, биз менен эле аралашып эле шок состоянияда болгон. Эмне болду десек, сырттан калтак жеп келди десе биз ишенгенбиз ага. Ошол маалда милициялар ам жүргөн. Кылмышка барган аялдын жолдошу экөөнүн ортосунда 2 баласы болгон, ага кол салган учурда балдар уктап жаткан айтылат. Бирок маркумдун жакындары бул кандуу окуя атайын даярдалып ишке ашканын айтышууда. Ага ылайык аялдын жаман жолдо жүргөнү себеп болуп, үй-бүлөлүк чыр өлүм менен аяктаган дешет. Ошол момент кошунасына звонок кылган, тамакты төгүп койгун деп. Бул жерде тамакка да бир какой-то бир нерсе кошулган. Себеби балдар эч нерсе туйган эмес. Скорый келип, алып кетип, кошуналар ызычу болгондо да туйган эмес. Качан кошуналары кирип, балдарды ойготкондо гана сезишкен. Анан үйүндөгү кандарды биз наволочканы, подушканы, шарфтарды кийин көрүп атпайбы. Алайдан келгенден кийин көрүп атабыз. Баштын оң тарабы бүт талкаланган кара уш менен кошулуп. Анан
O şehirde de nemeler aytkan, vraçtar. Bul akvalda gelin aytı atpayı, ayala. Eşikten kaltak cep uygo girdi dep atat. Oşonu vraçtar aytı atat, men suradım. Vraçtar aytı, bul akvalda eşikten girişke hiç mümkün emes dedi. Eşikten girişemez, daha gıymılday elbet bul akvalında dedi. 9 жылдыга бак жазага маркумдун жакындары макул болушкан, бирок жыл ичинде айыпталуучулар облустук сотко кайрылып, жакынкы чечимде анын абак жазасын 3 жылга кыскартып берген. Мында улам каза болгон жарандын жакындары соттун чечимине нааразы болушууда. Сот күбөлөрдөн чакырып сурабастан эле мунапыстын негизинде деп 3 жылын кыскартып койду. Бирок ошо сотто отурган өкүлдөр эмне болду деп сураганда, алар ошол эле 9 жыл боюнча калды деп түшүндүрмө берип коюшкан. Бизге кеч курун кабар уктук. Конституцияда ушундай жазылганбы? Көрсө мына бүт көрүп, мына кыргыз эли көрөт мисалы үчүн. Ойлонсун. Ондо адам өлтүрүш, мындай тоо өлтүргөндө эле болуп калыптыр да. Мен калыс катары ба, күбө катары мындай айтып атам. Эгер адам өлтүргөнгө амбиция болсо, ондо законду жоюу эле коюш керек Кыргызстанда. Деген менен мурдагы шаардык соттун чечиминде айыпталуучу Назгүл Пасанованын 7 жыл бою үй бөлүк зомбулукка кабылып жүргөнү эске алынбаган, ал боюнча облустук сотто даттанып, арыз канааттандырылган. Чырчатак болгон ошол күнү дагы. Неге деген экспертизасы бар, медицинский экспертизасы турат да, Гүлжанды денесинде несколько телесных повреждений получены в разное время. Ошол күнү эмес, ал бир жума мурда или целую неделю подряд келтек жеген изде. Алим Ош облустук соттун маалымат катчысы жабырлануучу тараптан сотко болгон нааразычылыкты негизсиз деп эсептейт. Ал боюнча быйылкы жылы кылмыш кылгандарга карата мунапыс берилгендиктен сот ал мыйзамды пайдаланып айыпталуучунун абак жазасын 3 жылга кыскарткан өкүмдү чыгарган. Соттор, судьялар бул мыйзамды колдонуучу гана болуп эсептелинет. Ошол себептен ал бул мыйзамдын талаптарын толук сактап, аны колдонгонго милдеттүү болгондуктан ушундай кыскартылган. Ушунун негизинде шаардык сот аялдын эркин 9 жылга чектеп энелик укуктан ажыратуу чечимин кабыл алган, бирок балдары учурда айыпталуучунун жакындарынын колунда. Ал эми акыркы чыккан чечим боюнча жабырлануучу тарап жогорку сотко кайрылууга укуктуу, бирок азырынча эч кандай арыз түшө элек. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бактияр Асылбекулу, 7-чи канал, Ош. Соттун чечими менен Кыргыз Темир Жолу мамлекеттик ишканасынын мурдагы башкы директору Канатбек Абдыкеримов улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин тергөө абагына 4 августка чейин камакта калды. Бул тууралуу Бишкектин 1 май райондук сотунун басма сөз кызматы маалымдады. Абдыкеримов 15 июнда коррупциялык аракеттерге шектелип кармалган. Тергөө тактагандай, Кыргыз Темир Жолунун мурунку жетекчиси, ишкананын филиалдарынын жетекчилери жана жеке ишкер менен сүйлөшүп, мамлекеттик сатып алууларды уюштурууда көзөмөлгө алынган компаниялар менен биргеликте өз кызыкчылыгы үчүн пайда табуу максатында туруктуу кылмыштуу топ түзүп алган. Кылмыштуу аракеттерин ишке ашыруу максатында ишкананын жылдык бюджетин ыксыз жогорулатып, товардык материалдык баалуулуктарды сатып алууга коротуучу каражаттын суммасын 1,5 миллиард сомго жеткирген. Анын негизинде товарлардын баасын жогорулатууга ылайыктуу шарт түзүлгөн. Ошол эле учурда жогорудагы схемага ылайык башка компаниялардын тендерлерге катышууга мүмкүнчүлүгү чектелип калган. Ал эми мамлекеттик сатып алууларга катышкан компаниялар 8% - 15% чейинки каражатты келишим түзүү учурунда сыйакы берип турушкан. Сузак районунда өзгөчө абал учурунда өкмөттүн Жалал Абад областындагы өкүлүнүн резервтик фонддан бөлүнгөн акчаны кошумча маяна катары иштеткен санэпид кызматкерлерине кылмыш иши козголду. Оор шартта иштеген кызматкерлерине акча бөлүштүргөн башкы дарыгер менен эсепчиси айыпталып жатат. Бирок мекеменин кызматкерлери айыптоого макул эместигин билдиришүүдө. Бул чуулгандуу иштин чоо жайын кабарчыбыз жеринде териштирген. Жалал Абад областык ички иштер бөлүмү тарабынан Сузак райондук санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун башкы дарыгери жана башкы эсепчисине карата кылмыш жазык кодексинин 320 кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен сотко чейинки тергөө иштери ачылды. Анткени санэпидем кызматкерлери өкмөттүн өкүлү берген акчасын максатсыз пайдаланган деп айыпталууда. Бюджеттик мекемелердин кызматкерлеринин айлык маянасын көтөрүүгө тыюу салынат. Аталган факт Жалал Абад областык ички иштер башкармалыгынын кылмыштарын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 320 беренеси кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу болуп
катталып, сотко чейинки өндүрүш ачылып, азыркы учурда тергөө амалдары жүрүп жатат. Анткен менен аталган мекеменин кызматкерлери милициянын айыптоосуна макул эмес. Өкмөттүн Жалал абаддагы өкүлү 31 март күнү аталган мекеменин кызматкерлери менен жолугушкан учурда, алардын эмгегин баалоо максатында өзүнүн резервдик фондунан 300 000 сом бөлүп берүүнү айткан экен. Аны ошол учурда облус башчысы менен жолугушкан көпчүлүк кызматкерлер билдиришти. Жумушта болдук, кече күндү жумушта болдук. Анан губернатор, аким да биз менен жүрдү да бул жерде. Жүргөндө анан биз кылган мээнетибизди көрүп, губернатор өзү айтты. Силерди мээнетилерди мен көрүп деди, мен деди сыймыктанып атам силер менен деди. Мен силерге 300 000 акча каражатты бөл беремин деди. Сузак райондук санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдө борборуна берилген каражат 46 кызматкерге кошумча маяна катары бөлүнүп берилген. Калган каражат кошумча техника сатып алуу үчүн мекеменин кассасында сакталууда. Айыпталып жаткандардын бири башкы эсепчи. Токтом чыкты бөлүп берүү жөнүндө. 251 000'ini табел жазышып, ушул бөлүм башчылары болуп бардыгы кимге канча болот кылган жумуштарына кызматына карап бирдей кылып бөлүп туруп протоколдун эмесин чыгарды. 7-си күнү акчаны которуп бердик. 7 апрель күнү резервный фонддун эсебинен деп. Эми кийин буйрук башка чарак чыгып калган да. Мекеменин ал убактагы башкы дарыгери Ош облусуна которулган, анын ордуна бөлүм башчы болуп иштеп келген Айнура Жамшитова дайындалган. Ал 50 чукул кызматкер эмгектенген мекеменин кызматкерлери интернет айдыңына тараган маалыматтарга нааразычылыгын билдирип жатканын айтат. Ал мыйзамдуу, мыйзамдуу эмес жагын эми коллектив билбейт да. Анан коллектив ошол кезде бөлүнгөн үчүн сүйүнүшкөн, аябай кубанышкан, бизге кичине болсо дагы ошо колдоо болуп, жардам көрсөтүлүп, көңүл бурулуп атат деп кубанышкан. Анан бүгүнкү күндө мына интернетке чыгып кеткенине капа болуп атышат коллектив. Саламаттык сактоо кызматкерлеринин областык профсоюздук комитетинин төрагасы өзгөчө абал учурунда оор шартта иштеген кызматкерлерди айыптоо туура эмес деп эсептейт. Натура көрүш болуп калды, эми элдин баары ойлоп калды, булар же бөлүп ашты деген. Бирок менимче ойлоп атам, бул өкүлчүлүктүн резервинен кеткен акча экен деп уктум. Анан эми ошол акчаны берип атканда өкүлчүлүктөгү бир документ менен бергендир. Акчасын берип, потому что медиктер действительно баягы ошого татыктуу иштешти, кыйналышты, түнү күнү үйүндө түнөбөй балдар таштап коюп иштешти. Өкмөттүн Жалал абад областык резервдик фонду өзгөчө абал учурунда коронавирус менен күрөшүүгө 2 миллион 601 400 сомду жергиликтүү бийликке жана медициналык мекемелерге бөлүп берген. Анын ичинен Сузак райондук санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборуна COVID-19 илдетин алдын алуу иштери үчүн 300 000 сом бөлүнгөн. Кийинчерээк 46 кызматкерге 251 000 сом кошумча маяна катары таратылган болчу. Мерим Алмазбек кызы Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Сузак району. Кызылкыя шаарынын тургундары нааразылык акциясына чыгышты. Акцияга чыккан жарандар буга чейин Кызылкыя шаары жана Кадамжай районунун ортосундагы көмүр шахтасын иштетип келген. Үстүздөгү жылдын 25 январында мыйзамсыз аукцион өткөрүлүп, жеке ишкерге сатылып кеткенин айтып жатышат. Бул маселе боюнча жергиликтүү бийликтен жооп ала албаган жарандар өнүбүз бийликке жетер деген үмүт менен 7-чи каналга кайрылган. Толугураак кабарчыбыздын материалында. Нааразычылык акциясына чогулган эл Кызылкыя шаарынын жарандары. Алар 2020 жылдын 25 январына чейин көмүр шахтасын иштетип келишкен. Жергиликтүү бийлик тарабынан аукцион өткөрүлгөн. Көмүр казылган жай аукцион аркылуу сүлүктүлүк жеке ишкерге сатылып кеткенин, ошол эле учурда шахта дагы деле ишин баштай электигин айтышууда. 25 январ күнү аукцион болот деп туруп, Кадамжай шаарында аукцион болгон. Ошондо бизди Кадамжай Баткен облусунун губернатору силерге өтөт, көз алат болгула деп туруп, ортодон 3-чү лица чыгып туруп 40 000 долларга бирөө алып койду азырча. Ошол адам азыр же өзү иштетпей жатат, же биз менен компромисске келбей жатат. Келип сүйлөшүп, биз менен ушуну кандай кылабыз, силер же иштегиле деген жок да. Өзүн алып качып жүрөт. Ким иштесе барып сотко берем деп атат, ким иштесе прокуратурага берем деп атат. Ошентип коркутуп атат азыр.
Çoğulgan el auksiyonda satılıp ketken 30'ga jakın kömür şaktasın kaytarıp berüünü suranışuuda. Анткени шахтадан миңден ашуун жаран эмгектенип келген. Аталган жарандар иштетүү үчүн ири өлчөмдөгү насияларды алган. Учурда ар биринде жок дегенде 300 миң сомдон насия бар. Эми минтип жумушсуз калып отурушат. Почти что 1 жылдан бери мантип забойлорду иштете албай биз мантип жүрөбүз. Ар бир адам кредиттерди алып туруп, мен өзүм дагы личный 350 миң кредит алган мен дагы. Ошол забойлорго эме кылып, расход кылып, өзүбүздүн коопсуздугубузду эме кылып да. Анан бир эле мен эмес, менин артымдан ушу турган балдар дагы бир кредит 1,5 миң адам ушундай кредиттерди алып ушу өзүбүздүн техника безопасности эме кылып кредиттерди алып иштетип жатабыз да. Бул маселе боюнча жергиликтүү бийликтин эшигин бир нече жолу каккылашканын айтышат, бирок элдин үмүтү акталбай келген. Жарандар болсо дагы да жогорку бийлик чечип берет деген ой менен үмүт байлап отурушат. Баткен облусунун губернаторуна бул жерден мэрге кайрылганбыз, мэриядан бүт силерге макул жардам берейлик дешкен. Эми жардам беребиз деп туруп, бирок аягында келгенде элге эмес, бул кандайдыр бир бизнесменге бирөөгө калып кеткен да бул жерлерчи. Азыр эми макул бизден утуп алып турабы адамчы. Утуп алган менен келип ошол жерде иштетиш керек да. Например, бир ай өзү срок берилет. Ошол сроктон өттү, мына 6 ай болду. Жылдын башында уткурганбыз, мына азырга чейин иш жок. Мен ойлойм, бүгүнкү жолугушуудан кийин азыр ушул ар бир тийиштүү өкүлчүлүккө, өкмөткө ушул элибиздин атынан кайрылуу жасайбыз. Бул маселени биз тез аранын ичинде чечип, ушул биздин шаардын тургундарын иш менен камсыз керек. Андан кийин мына ошол мыйзамдуу болот деген жолдор менен ушул тендерге лицензия алуу жолу менен дагы биздин шаардын тургундары 4-5 бала барып катышкан. Бул жерде дагы элдин айтуусу боюнча тендерлер мыйзам бузуулар менен өткөн деп айтылып атат, бирок биз ошону дагы үстүнөн дагы ошо мыйзамдуулугун, тендердин мыйзамдуулугун карап бериңиздер деп биз кат жолдойбуз. Нааразычылык акциясынын соңунда жергиликтүү бийлик нааразычылык билдирген элдин үнүн кат аркылуу өкмөткө жеткирмей болушту. Оң жагына чечилип, карапайым элге шахталар кайра иштетүүгө уруксат берилет деген үмүт менен турушат. Айжамал Мырзадолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-нчи канал, Баткен облусу. Депутат Гүлшат Асылбаева демилгелеген маалыматты манипуляциялоо жөнүндөгү мыйзам долбоору интернеттеги жалган маалыматтар менен күрөшүүгө багытталган. 14 июнда коомдук талкууга коюлган мыйзам долбоорун депутаттар 17 июнда биринчи окууда жактырышты. Парламентте мыйзамды колдогон жана ага каршы болгон депутаттардын талкуусу кайым айтыш менен коштолду. Маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзамдын долбоорунун демилгечиси Гүлшат Асылбаева бул мыйзам интернеттеги жалган маалыматтар менен күрөшүүгө багытталгандыгын, сөз эркиндигине таасир этпей турганын айткан. Документке ылайык маалымат жалган же тастыкталган экенин Маданият, маалымат жана туризм министрлиги аныктап, провайдерлерге сайттын же анын баракчасынын ээсине соттун катышуусу жок эле чектөө жөнүндө чечим чыгара алат. Бирок мыйзамдын чийкиле экенин айрым депутаттар айтып чыгышты. Ал эми доклад жасагандар аталган мыйзамды өздөрү деле толук түшүнбөгөндөй түр калтырды. Аймактар аралык деген эки сөздү окуй албай жатасыңарбы? Вы кайсы редакцияны карап атасыңар? Экинчи тени, биринчи тени, бул үчүнчү тени болуп атат да. Үчүнчү окуудагы айтылган эки сөз кошулуп атат. О, мен коллегам көрүп, сиз көрбөй атасыздарбы? Кыргыз Республикасынын жоруктар жөнүндө кодексине жана Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндө кодексине ылайык жоопкерчилик каралат жана тыюу салынат. Кечиресиз, ушул эки сөздү кошкондо 2 мүнөттөн бери айта албай жатасыз. Ошондо межрегиональный деген аймактар аралык деген сөздү коштуңар, туурабы? Ооба. Ошон үчүн өзгөртүү кирилип атат мыйзамга, туурабы? Да. Маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам ишке кирсе, интернеттеги бурмаланган маалыматтарды тараткан фейктерди аныктоону Маданият, маалымат жана туризм министрлиги колго алгандыгы мыйзамды одоно бузгандык. Эл өкүлү Дастан Бекешев мыйзамды бузгандардын маселесин бир гана сот караш керек дейт. Можно я отвечу? Не перебивайте Гүлшат Кызым, я же вам вопрос задам. Я же отвечаю, вы мне не даете. Через судебное решение надо только. Маданият маалымат министрлигинин адиси маалыматтын тастыкталганын же тастыкталбаганын фейк же чын экенин аныктай албайт. Булардын баардыгын сот чечиш керек. Сот гана чечим чыгарып, бул маселе менен алек болушу керек. Действительно, а послезавтра она кажется ложной.
Дастан Далабаевич Маданият министрлигиндеги адистер сотко чейинки иш менен алек болот. Маалыматты жарыялаган адамдын үстүнө арыз түшсө, же адистер ошондой чечим чыгарса, ал сотко кайрыла алат. Жалуется в суд. Кстати, это право есть и у обоих сторон. Гүлшат Кадыровна, я бы поняла ваши мотивы. Гүлшат Кадыровна, бул иштер менен кайсы мамлекеттик орган алектенет? Пандемия кырдаалында медициналык каражаттардын, бетқаптардын жетишсиздигин, коомчулук социалдык тармактар аркылуу жарыялап, бийликке үндөрүн жеткизип турган. Уюлдук байланыштын маалымат базасы эбегейсиз чоң. Булардын баары кайда сакталат? Уюлдук компаниялар бул нерсе менен алектенүүгө кызыктар эмес. Жада калса Европа мамлекеттери бул нерсени колго ала албай жатат. Булардын баарына көп каражат талап кылынат. Пандемия кырдаалында бюджетте акча жок. Адистердин айтымында Асылбаев алып чыккан мыйзам долбоору ашыкча. Тактап айтканда кереги жок. Азыркы мыйзамдар менен деле фейк аккаунттарды аныктап, маалыматтын тастыкталганын же жалган экенин аныктап койсо болот, дейт Илим Карыпбеков. Ошол мыйзамда көрсөтүлүп аткан жолун бар бизде бар. Мүмкүндө кандай? Эми бул мыйзамда мен түшүнгөнүмдө эң негизгиси эл өкүлдөрү айтып атат. Ай, мынакей, азыр интернет айдыгында абдан көп деген маалыматтар болуп кетип атат. Ошонун ичинде фейктер болуп кетип атат. Анан аны табыш керек, аны жокко тартыш керек, анан тигип. Бүгүнкү күндө биздин мыйзамдардын негизинде эле ошол эки фейктерди таап жокко тартууга толук мүмкүнчүлүк бар. Кыргызстан башка өлкөлөрдөн сөз эркиндиги менен айырмаланат. Элвира Сурабалдыева аталган мыйзамдын кабыл алынышы менен сөз эркиндиги чектелерин эскертти. Кыргыздардын эң чоң жетишкендиги сөз эркиндиги, унутпайлы. Коррупцияны жеңген жокпуз. Көп нерселер экономикада болгон жок. Сөз эркиндиги эми бул эң чоң жетишкендик. Маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам кабыл алынса, аны укук коргоо органдары өздөрүнө ылайыктап алышары ыктымал. Эгер андай болсо, коррупциянын өсүшүнө жол ачарын эксперттер айтышат. Бул мыйзамды ким колдонот? Укук коргоо органдары колдонот да. Укук коргоо органдары, демек, өздөрүнүн каалашынча, өздөрүнүн деңгээлин жетишинче, өздөрүнүн билишинче муну талкуулашат, түшүнүшөт. Демек, эмне пайда болот? Адамдардын укугу тепселенет. Адамдар кор болот. Адамдарга каршы ар кандай бир туура эмес иштерди жасаган, ыплас иштерди жасаган мүмкүнчүлүк түзүлөт дагы. Анан эң негизгиси бул коррупцияга жол берет. Ошентип парламентте аталган мыйзам долбоору талкууланып, биринчи окууда кабыл алынды. Ага 102 макул, 4 депутат каршы добуш берди. Эске салсак, жарандык коом өкүлдөрү, Медиа Полиси Институту уюму, маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоору Кыргызстандын конституциясына каршы келет деген билдирүү тараткан. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Жалалабад көмүскөдө иштеп жатат деген бала бакчыларга рейд жүрдү. Жалалабад шаарындагы бала бакчыларга атайын комиссия жеринде текшерүү иштерин алып барууда. Ага ылайык илдет башталгандан тарта жумушу токтотулган бардык мектепке чейинки билим берүү мекемелери балдарды кабыл алууда алардын ден соолугуна кам көрүп, зарыл болгон санитардык талаптарды сактоого тийиш. Комиссиялык топ жергиликтүү бийлик тарабынан түзүлүп, менчигинин түрүнө карабай бардык бала бакчаларда түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Тургундар тарабынан айрым менчик бала бакчалар көмүскөдө иштеп жатат деген маалыматтан ар бир бакча текшерүүгө алынды. Жыйынтыгында бакчаларда балдар жок болуп, ишин токтоткондуктарын билдиришкен. Эскерте кетсек, өлкөдө 5 июндан тарта бала бакчалардын ишке кирүүсүнө уруксат берилген, бирок алардын ишмердүүлүгү боюнча жергиликтүү бийлик абалын карап чыккан соң чечим кабыл алган жана белгисиз мөөнөткө жылдырылган. Кабарчыларыбыз даярдаган маалыматтар мынаушулар болду. Эгер сиз мыйзамсыз көрүнүш, укук бузуулардын күбөсү болсоңуз, төмөнкү WhatsApp номерлерге биз менен бөлүшүңүз. Элдик репортер берүүсү сиздердин кызматыңыздарда. Өлкөдө көзгөчө кырдаалдын эрежесин сактап, үйдө болуңуздар. Түз эфирде мен Шергазы Турдукулов болдум. Көрүшкөнчө.